Президент Садыр Жапаров улуттук тазалык күнү жана 2023-2025 жылдар мезгилинде тиричилик калдыктарын иштетүү боюнча натыйжалуу инфраструктураны түзүү боюнча иш аракеттер планы жөнүндө жарлыкка кол койду. Ага ылайык улуттук тазалык күнү белгиленип, ал жыл сайын сентябрдын 3-чү ишембисинде жана апрелдин 3-чү ишембисинде өткөрүлөт. Тийиштүү мекемелер тиричилик калдыктарын тазалоо боюнча иш-чараларды уюштурат. Жыл сайын сентябрь айынын 3-чү ишембисинде дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндө дүйнөлүк тазалык күнү экологиялык акциясы өткөрүлүп келет. Бул жарандык акциянын алкагында жаратылыш аймактарын тазалоо, жер-жерлерди агартуу акцияларын өткөрүү, таштандыларды иштетүүнүн заманбап системасын, өзүнчө чогултууну жана кайра иштетүүнү, экологиялык жашоо образын, экологияга келтирген жеке жана коомдук таасирди азайтуу жана туруктуу өнүгүү боюнча сөз болот. Мугалимди мазактагандарды жоопко тартуу тууралуу мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитети экинчи окууда кабыл алды. Мыйзамдын долбоорун талкуулоо учурунда депутат Эмир Жамгарчиев айып пулду төлөтүү менен маселе чечилбей тургандыгын белгиледи. Эл өкүлү мугалимдин беделин, аброюн, алардын айлыгын көтөрүп, шарт түзүп берүү менен көтөрүүнү сунуштады. Аталган мыйзам долбоорун парламент 16-июнда жалпы жыйында биринчи окууда караган. Бүгүн парламенттин жыйынында эл өкүлдөрү кадамжайда киши колду болуп каза болгон 14 жаштагы өспүрүм кыздын өлүмүн иликтөө жана көзөмөлдөө боюнча депутаттык комиссия түзүүнү сунуштады. Ошондой эле акыркы күндөрдө коомдо зордук-зомбулук маселеси күч алганын белгиленип, кылмышкерлерге карата чараларды күчөтүү боюнча өкмөт мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизип, Жогорку Кеңешке алып келүү талабы коюлду. Буга чейин 13 жашар кыздын кандай болгонун көрүп атабыз, мектеп окуучусун төрөп койгонун көрүп атабыз. Кече 14 жаштагы кыздын өлүмүн көрүп атабыз. Бүгүнкү күнү зомбулук, зөкүрлүк абдан күчөдү да. Ошону өкмөт башчы ички иштер министрлиги менен мыйзамдарга өзгөрүүнү алып келип, парламентке тез аранын ичинде алып келсин. Ушул жерде депутаттар биз колдоп берели. Ушуну протокол тапшырма берип койсоңуз. Зордук зомбулук жөнүндө, педофилдер жөнүндө мына бир айга жетип жетпей жаңы мыйзамга кол коюлду. Биз сиздер менен чогуу өтө жакшы мыйзамды кабыл алып бергенбиз. Ал жерде ал мыкаачы адамдарга, биздин салтыбызда болбогон ыплас нерселерге барган адамдарга өтө чоң жазалар каралган. Аларга эч кандай амнистия болбойт, аларды эч качан досрочное освобождение болбойт. Ош базарынын айланасында жүргүзүлгөн рейд учурунда коомдук тартипти бузган 65 жаран кармалды. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, кармалган жарандар Лелин районунун милиция бөлүмүнө жеткирилди. Рейд Кулиев, Пушкин, Бишеналиева, Павлов, Рыскулов көчөлөрүндө жана базардын айланасында жүргүзүлдү. Милициядан белгилешкендей, ал адамдар ичкилик ичип, ызычу салып, коомдук тартипти бузуп келишкен. Айрыкча кеч кесен ошол көчөлөрдөн жөө өтүүчү шаар тургундарына жана мектеп окуучуларына коркунуч болуп келген. Белгиленгенде милициядан жарандардын толук аты жөнү такталып, эмне кылып жүргөндүгү, туруктуу жашарга үй жайы бар же жок экендиги аныкталып, андан ары мыйзамга ылайык тийиштүү иш-чаралар жүргүзүлөт. Рейдтик иш-чаралар мындан ары да уланат. Бишкектеги Кыргыз-Түрк Манас университети университеттин 3 миссиясы аттуу окуу жайлардын эл аралык рейтингинин алдыңкы 1000 университеттин тизмесине кирди. Бул рейтинг 6-чы ирет аныкталууда. Тизмеге бир жыл мурда 1650 жогорку окуу жай кирсе, быйыл алардын саны 1800 жетти. Рейтингде 103 өлкөнүн университеттеринин билим, илим жана коом менен иштешүүсү бааланган. Манас университети ал тизмеде 935 сапка жайгашты деп айтылат маалыматта. Күзгү жыйын терим башталган учурда жыл сайын дизель отунун дүйнөлүк баасы да жогорулайт. Кыргызстан импорттон көз каранды өлкө болгондуктан кымбаттоо дароо байкалат. Мындай абалды нефть трейдерлер ассоциациясынын жетекчиси Канат Эршатов Россияда күйүүчү майдын мезгилдик тартыштыгы байкалып, Орто Азияга чоң көлөмдөгү партияларды жөнөтпөй жаткандыгы менен байланыштырат. Июль айында Россия Федерациясындагы нефть карайчылык заводдор кескин түрдө дизель отуна жогорулатышты да. Алар бир эле убакытта дизель отунуна 300 долларга тоннасына баасын жогорулатып койду да. Мындайча айтып кетсем, жыл башында эгерде биз 600 доллардын тегерегинде алып атсак, биздин нефть трейдерлер бүгүнкү күндө 1200 долларга жакындап баратат да баасычы. Айтканда 98% жогорулады да жыл башынан беричи. Ал эми чекене баа болсо Кыргызстан ичинде бүгүнкү күндө 23% жогорулады, 22,5-23% жогорулады.
Былтыр сентябрь айларында дизель отундун баасы 49 сомду түссө, учурда Бишкекте анын литри 75 сомдун тегерегинде. Анткени менен Евразиялык экономикалык биримдик өлкөлөрүнүн ичинен Кыргызстанда баалар туруктуу сакталып турат. Россияда бензиндин литри орто эсеп менен 67 сом, дизелдик отундун баасы 75 сомго жакын. Казакстанда болсо бензиндин литрине 35 сомдон бир аз ашыгыраак, дизель литрине 40 сомдон айланасында. Кыргызстанда бензиндин литрине 60 сомдон 66 сомго чейин, дизель майын литрине орто эсеп менен 75 сомго сатып алууга болот. Беларусьта бензиндин литри 79 сом, дизелдик отун 90 сом. Ал эми Арменияда 1 литр бензиндин баасы 102 сомду түссө, дизелдик отун 98 сомдун тегерегинде. Соңку 5 жылдан бери керектүү өскөнү менен Кыргызстанга алып келинген майдын көлөмү өзгөргөн эмес. Күйүүчү майдын баасы кескин жогорулап кетпеш үчүн монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги баага үзгүлтүксүз мониторинг жүргүзүп талдап турат. Күйүүчү май социалдык маанилүү товар болгондуктан ал 1 сомго эле кымбаттаса, бул экономиканын башка секторундагы баалардын 5 сомго чейин көтөрүлүшүнө алып келет, дейт экономика тармагындагы серепчи Алмаз Шабданов. Сөзсүз түрдө биринчи логистикага таасирин тийгизет. Экинчиден биз айыл чарбага тийгизет. Негизинде кайсы бир өндүрүлгөн продукция болбосо сырткы мамлекеттенби же ички аны транспорт жолу менен апарыш керек. Ал ошо жанагы күйүүчү май заттардын көтөрүлгөнү сөзсүз түрдө ошол бизге сатылып аткан продуктуалардын баасынын көтөрүлүшүнө алып келет да. Ошондой эле дүйнөдө эле көрүп турабыз, бул бүгүнкү күндө геополитиканын эсебинен күйүүчү май заттардын баалары, газга дагы болгон баалары өтө кескин түрдө көтөрүлүп турат. Бирок биз ал мамлекеттердин катарына деле кирбесек жакшы болмок. Негизинде аны карабасак жакшы болмок. Негизинде бул статистика, бул жана Европада болгон баалар. Кыргызстандын күйүүчү майга карата жылдык ички керектөөсү 1,4 миллион тоннага жетет. Анын 95% башка өлкөлөрдөн импортолуп келет. Күз айларында дизель майынын баасы дагы кымбатташы болжолдонууда. Мырзайым Жолдошбекова, Адилет Марсбеков, 5-канал.